Assalamu alaikum tuğandar, kandayıstar, amansızlar mı, oltrastar mı? Sizler elbette test kavar, el kavar kanallarını görüp çatasızlar. Biz geçe günü sizlerge aytkanday, geçe bugün Jalalabad jergesinde bolobuz degenbiz. Hazır bugün günkü 25-nji noyabr 2021-nji yıl tüşkö jük bolup kaldı. Jalalabaddagı Unaa bazarga geldik. Jalpıңыздардын суранычыңыздар боюнча албетте. Бул берүүнү буйруса Тест Кавар каналынан, андан кийин Эл Кавар каналдарынан бөлүк-бөлүк кылып көрө аласыздар. Биринчи жолу келдик. Ушул жерден сиздерге кулагыңыздарга күмүш сыра катары айта кетейин. Бул жагы российский Уналар турат экен. 07, Семерка, Нива, Тайга дегендей. Андан кийин Матиздер, андан кийин Иномарка, андан кийин уже жол тандабастар тетиги жогорку тарабында экен. Ал эми аркы выходун көрүп атасыздар. Грузовой Уналар турат экен. Мен мына биринчи ходтон кирип сиздерге биринчи эле российский мынал 07лерди чагылдырып, тайгаларды чагылдырып көрсөтүп берем. Андан кийин матиздерди көрсөтөм дегендей. Кыскасы Жалалабад Унаа базарыны бөлүк-бөлүк менен Тест Кавар, Эл Кавар каналдарынан көрүп аласыздар. Жүрүңүздөр. Ар бир бөлүктү 10 мүнөттөн бир аз көбүрөөк же 10 мүнөт кылган аракет кылабыз. Албетте сиздердин убактыңыздарды үнөмдөгөнгө, көбүрөөк унаа тапканга дегендей. Унаа базарынын иши толуп калганга, унааларды сыртка коюп баштаптыр. Мен акырын кирип кете берейин. Кет. Тиго кетти. Алты кетти. Мен анан баштай берейин. Эси барларыны, басы барларын тартабыз дегендейчи. Унааңыз барбы ага? Ала канча деп атасыз? 200. Жылы 95 экен. Номерди көрүп атасыздар. Универсал экен да бунуңуз. Канча жыл миндиңиз? 2 жыл. Алгандан кийин 2 жыл миндим дейт. 200 миң дейт басынчы. Ал жакшы экен. Краскалар родной экен дегендейчи. Бир айландырып чалдырып коеюн, ичин көрсөтүп коеюн. Аркы тарабынан кирип кете беребиз. Семерканы көрдүңүздөр, универсал. Жүрө берейин. Тикелерин көрсөтөйүнчү сиздергечи, тартыпчы. Мына кызыл кызылды көрсөтөйүнчү, кызылды. Сатылат дегендей, туугандар, родной краска, родной дейт, бүт барычы. Мына дөңгөлөктөрдү карасаңыздар. Дөңгөлөктөрдүчү. Семеркага кызыккандар болсо, номерин эле көрүп атасыздар. Кайсы регион экенинчи. Жакыныраак барайын. Жылы 2011, 1.6 объемдо тетиги номерлерди көрүп атасыздар. Эси каякта экенин билбейм, жакыныраак болсо сурайбыз, анан деле кеминде элечи. Пробег 546 дейт. 54 бү. Жазып коесуздар, ички салондорун көрүп атасыздар. Аябай жакшы экен. Мен артынан деле бир чагылдырып коеюн. Семерка кызыл цветте. Темный кызыл цветте. Болондору, арткы болондору зимний экен, алды летний экен. Эртең мен келгенде жабышкан, расих боло албайт ошо. 180 бербей койдуңузбу? Оо, машинанын номерин татпай. Болду. Кете берейин, жүрүңүз. Тест Кавар, Эл Кавардан көрүп аласыз. Сурайынчы бияктан. Таксир колго тийиши канча болду? 200. Колго тийиши 200. Бол. 2007 17 дейт, 89 расход, сен аны көрүп атасыздар, 220 миң дейт, номерлерди көрдүңүздөр. Колго тийиши 200 миң дейт. Мини көрөсүздөр, келип көрөсүздөр дегендейчи. Нива. Жакыныраак апарайын. Бул ондорун көрсөтөйүн. Тест Кавар, Эл Кавардан көрүп аласыздар. Арткы дөңгөлөктөрү туугандар. Артынан деле бир чагылдырайын. Жогорку тарабын необычный кылыптыр. Краскаларынчы. Чын ачанчы. Пробег канча болду, шеф? 115. 115 пробег. Кайсыл жерде жүрдү эми бул? Марында жүргөн, анан Кочкарадада. Биздин жолго айдаса керек. Ходовойлор жакшы элеби? Жайында элеби? Жакшы. Соодаңызды берсин. Номериңизди көрсөтүп койдум. Буйруса Тест Кавар, Эл Кавардан көрүп аласыз. Кырын жүрө берейинчи. Сатылдыбы? Сатылды элекпи? Көрүп атат. Азыр тартам. Туугандар, дагы бир Нива, баасы 330 миң деп коюптур. 1.7 объемдо 2011 экен, жылычы. Көрүп атышат, миша айтпайбыз. Ал ал жакшы экен. Шеф, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Тест Кавар, Эл Кавардан. Буюрса, кече бүгүн кызматтабыз. Жалалабаддабыз. Атакул мырзанын каналынан. Ооба. Жүрүңүз. Универсал экен да бунуңуз, а? Ооба, төрт эшиктүү. Төрт эшиктүү. Жылы 2011. Жылы 2011. Турушун карасаңыздар, чекичейипчи. Турушунучу. Масло бойдон бир кол айдалган машина. Бунуңуздун титандары өзгөчө го. Кыйкырат го. Кыйкырат. Канча жыл миндиңиз?
2011 болса 10 жылдай айдап койбуз да. 10 жылдай. Балондор масло, мойлосу шелек болот. Машаалла. Болондо эле чагылдырайлы. Летний болондор экен. Титандар өзүнчө бир башкача экен туугандар. Өзүн эле сатсаңыздар канча ям долларга сатасыздар? Төртөө тең окшошу? Төртөө тең окшош. Жаңы болду. Эмне кылдыңыз алгандан бери? Только айдадык. Айдадыңызбы? Эми дагы айдаш керек. Бензин куш керек 65 сомдо. Майда алмаш керек бензин. Бул каптардан көрсөтөйүн дагы ички салонда силерге чалдырып көрсөтүп коёюн туугандар. Колумдордун көрүп атасыздар. Краскалар деле родной экен. Аркы берки бир аз сырткы кузов иштери бар экен. Пробег канча болду дагы? 138 миң. 138 миң пробег. Ички салону артын деле бир көрсөтүп коёюн. Төрт эшиктүү аны билесиздер. Багажы деле бир кыйла бул унанынчы. Биздин Кыргызстандын жолдоруна айдайт да. Номерди айтып коёюн. Номерди чагылдырам азыр. Кагазыңыз жокпу? Кагазы болду. Айтып коёюн анда. 0552 22 22 68. Уктуңуздарбы номерди? Мына бул Нива универсал силерге жаккан болсо 4 эшиктүү. Тетиги болондор необычный болуп турган. Төмөндөгү номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Кайсы жерден талабыз экен? Кочкор атадан. Кочкор атадан. Болду. Колго тийиши кандай болду эми? 3000 долларды атабыз. 3000 доллар. Канчага бербедиңиз эртең менен? Дады сурайлы. Сурайлы. Бирок берес. Кичине кемейтип берес. Вариант сарайын жокпу? Вариант жок. Только налич. Только налич. Солаңыз бе? Кандайсыз? Каерде? 06. 06 ба? Азыр өтөм ана. Бир аралап коёюн жүрөбүз. Кагазыңыз барбы? Кагаз бар, кагаз жазып коём. Болду, жүрөңүз. Тесткалардан көрүп аласыз биринчи бөлүгүнчү. Мон эле тартып койсоң. Белый жемчуг сизем бе? Жылы кайсыл болду мунун? 2006. 2006. Кайсыл жакта жүрдү бул? Шаарда элеби? Так туугандар, 2006 1.6 объем дейт. Расходту көрдүңүздөр 170 000 сом экен. Мына номерди кичине тосуп калыптыр. Жогорураактан тартам 220 менен 85 27 36 чалат экенсиздер. Пробег канча болду? Досум. А сен аны өзүңөн келсин. Минеди келсин толук, а? Көрдүңүздөр, унааны көрдүңүздөр, ак светте экен. Арткы болондору зимний бе, летний бе? Сезонка. Сезонка. Все сезонка. Жакшы экен, дискалардан жайында экен. Басып уктуңуздарбы? Мен ички салонун бир ачып силерге көрсөтөйүн. А моторун эле атайын ачып койсуз. Ана, жүрүңүздөрчү. Ички салондору 2006 жылы билесиздер. Арткы салону дегендей. Ичи жакшы экен. Тазалап, апа-апа кайгылап алып келиптир. Охо. Таптаза болду жаңыз. Канчага бербедиңиз? Бир удаа дарбы берип атышат. Ичинде кеми бар да эми? Бар. Шүпелесиз да. А менин вариант жок. Жок. Наличие. Чала бересиздер туугандар. Номерди силерге көрсөттүм, байланышасыздар. Жалал абаттан табасыздар, буюрсач. Туура эле айттымбы? Жүрүңүз, менде бир агам сураган атты эле. Ана ага. Жүрүңүз. Сизде якаларды сатпасам, кимди сатсам ана? Өзүм сатпай эле коём. Өзүңүз сатсам кызат бул. Сырттагы унааңыз. Оорудо турат да. Жүрүңүз. Мени кайра сыртка чыгарып берет экенсиздер. Кириш кыйын бой. Май. Ушундай туугандар. Биздин дайымкы көрөрмандарыбыз, катталуучуларыбыз сурагандан албетте кызматын аткарып алсак болбойт. Бул инсандар бар, биз бар дегендейчи, тесткалар бар, эл кабар дегендей. Тесткалардын эмеси өзү да подписчиктердин эмесибиз да. Жүрүңүздөр. Азанын сыртына чыктык. Тартып койго. Мына. Мына 06бы? 06. Кайсыл жактан миндиңиз? Базар коргондо. Базар коргондо. Только учтуңуз. Учуп эле жүрөм. Машалла, сүрөткө деле бир тартып коёюн. Тартып койсоң. Эми жакыныраак барабыз. Жылы 90 экен туугандар, 1.6 баасы 45 000 сом. Номерди көрдүңүздөр. Ички салон бар, кабы бар. Ички салон жакшы го мунун узуна? Болдору жакшы эле. Ушу турушунда иши барбы жокпу ага? Айдайбызбы? Азмаз бар, кыла турган. Кайсы тарабында? Эшиктер ремонт кылып коюш керек, мына мунага окшогон майдачы, белач. Кузовдун иштери бар. Кузовдун иштери бар. Моторундачы? Мотор май жебейт. Ага. Печкесин оңдотуп койсо. Адабай кылса деле кылып койсо, минем деген адам кылат да. Адабай кылып койсо деле болот. Жакшылап. Кеми бар. Кеми бар. Колго тийишин айтыңызчы. Колго тийиши 38 үгөм. 40га чейин бүтөт экен да. Бүтүп калат, 40га чейин бүтөт. Бүтөт Кудай каласа. Туугандар, Жалал абаттын эң арзан унаалары десем жаңылышпасам керек. Басын сурадык. Жакыныраагын деле сурап бердик силергечи. Мындай кадимкидей эле өзүбүздүн общительный сөз мененчи. Чаласыздар тетиге силерге көрсөткөн номергечи. 0777 менен 59 20 58ге чалсаңыздар, мына ал агамдын унаасы менен байланышасыздар. Көрдүңөрбү? Төгүлүп чачылып койгон деле жок. Мына жүрөт жакшы. Жүрөт. Минип эле жүрөм. Минип келдиңиз. Азыр эле келип койдум ооба. Салаңыз берсин. Майлы көп. Майда? Ага, иши болмасын.
Yürüyünüz efendim. Bazarın içine gireriz. Kayradan iç. Bugün gel, kolay görürse. Tak, 10 minut olup kalıptır. Semerkan'ı tartıp sizlere bitireyim. Bu bölük tutacağım. Ondan geyin. Matizler tarafı atıyoruz. Arla arla bir namarka. Jolton da bas, gürüzü oyu kılıp kete veriyoruz. Yürüyünüz efendim. Lan, Lada'kinden mi oldu ki? Kaç kilometre ki? Jürüm ama jürüm. Basıcı olken tuanlar bilip edetilen mi olmasa? Bana öte vereyim. Daha bir Lada. 2008, 1.6 abiyomda 885 mi son mu gel? Bu merdi gördünüz mü? Eşi gibi ekülü gün. Abiyette çıkan yok şey. Bir sizlere de abzor kılıp aylandırıp koyuyorum. Bolon diskaları acakşıken. Bolon doğru almıştırastlar. Şey sezonka. Sırtkı kuzusunun işleri varken motorunu kalasanızlar görsenizler olur. İçki sallanın acakşale. Ne izle otas hake? Kanday ona izle otas. Lasiski numerdeki. Burası. Nal 06 kimden mi oldu ki? Lasiski numerdeki buldu anıç. Sola volt atken getiriyoruz. Daha bir Tayga. Yakına geleyin. Niva. Tayga tuğandar 96. Basını gördüğünüzde, nomerdi gördüğünüzde 150 bin deydi. Aylandırayım sizlerge. Bunun doğru zimli eken. Artık tarafından biri göstereyim daha. Artık tarafı. Eşi gibi külüken. Sürümüzler. Мынау уланы жакшына алып сурап берейин силерге. Тетиге 4 дөңгөлөктү кошуп туруп алат окшойсуздар. Кимден экен мынау? Билбейсиз. Денисчик, Лютович. Дизель экен. Номерди көрүп атасыздар, жылы 2006-2005-ти, 7-8 расход дейт. Эми дизельди билесиздер. Расход аз болот. Багында бензинди дайыма толтура, жарымдан көбүрөөк жүрсөңүздөр, эчтеке болбойт дегендей. Дөңгөлөгү деле кошулуп сатылат окшойт. Ээсин сурадык, чыкпады эч ким. Кете беребиз. Артына аркы беркисин көрөсүздөр. Оппа. Бунун канчада отасыз, таксыр? 165 миң. Колго тийишчи. Жүрөт, ой, аякта жүрө. 07 семерка туганда тетиги дискалардан аябай жакшы экен, моторун эле ашып коюптур, бир көрсөтүп коем сиздергечи. Андыктан тескалар, эл калар каналдан көрүп туруңуздар, жылы 2010 1.6 объемдо номерге байланышасыздар, 165 миң дейт. Кеми бар экен, сүйлөшсөңүздөр болот экен. Пробег канча болду, шер? 48 миң пробег. 48 миң пробег экен. Пробег 48 экен, ички салонун көрүп атасыздар. Таптаза го бунуңуз, миниңизби? Артын деле ашып коюптур. Родной краска экен, билинип эле турат, байкалыпчы. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Өтө берейин. Кайсыл унан алып келдиңиз? Жөө эле келдиңизби? Кагаз жок экен, кете беребиз. Российский тайга бар экен дагы бир. Мына сизденби ага? Мына уланы билсеңиздер керек. Ээси жок экен, кагазы эле жок экен. Мынаны баалашып атат. Аябай сонун экен. Тетигине кылып карасаңыздар, ички болгон кандай болгон. Тайга зор экен. Сөз жок экен. Соода болуп атат, мешать этпейбиз. Көрүп атасыздар, состояниясынчы. Сизде эмеспи? Сизде. Сиздеми? Тарта берейин, а? Тарта. Дагы бир тайга туугандар, Нива. Ээси жанында экен. Болгондору зимний экен, 99 жылы 1.7 объемдо 89 расход дейт. Аягы 77.01 номерине чалат экенсиздер. Ичим алышы светтик экен мындай. Пробег 163, ички салонун көрүп атасыздар. Артына эле бир чагылдырып коеюн. Болонду карасаңыздар, болондучу. Кышкыны камыны көрбөйсүздөр. Ойлонбойсуздар. 13 миңге болондорун салдым дейт, зимний экен. Алды дагы, арты дагы. Калпактарда экен. Колго тийиши 160. Одан түшүп берем кичине. Сүйлөшөбүз. Просим. 160 миң дейт. Кеми бар экен. Чалып сиздерге көрсөткөн номерге байланышасыздар. Кайсыл жерде болот бул? Жалабатта эле болобу? Жалабаттан табасыздар мына тайганычы, Ниваныч. Соодаңыз берсин. Мал, чорный бумер кимден болду?
Болду, болду, кете бере. 140 000 экен бул. Тартпа дейт. Тартпа дегенде тартпайбыз, аны билесиздер. Бул жагы 06-лар экен. Уже матиздер жакылып кетип кеткен. Бул жагын өзүнчө чыгарышкан сиздергеч. Андыктан биз менен чогултуп туруңуздар. Буйрусса мындан ары Ош унаа базарын, Жапалак унаа базарын сиздерге чагылдырып көрсөтүп турабыз. Кызматыңыздардабыз. Сиздер суранган унааларды тартып, чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Андыктан комментарий жазып, лайк басууну унутпаңыздар.